Бүгүнкү күндө мына баарыңыздар күбө болуп турасыздар. Бишкек шаарыбыздын микрорайонунда номер 6-нчы бала бакчабыздын ачылышы болуп отурат. Бул бала бакча капиталдык ремонттон кийин кичинекей бөбөктөрүбүзгө берилип атат. Буга Бишкек шаардык бюджет тарабынан 20 миллион сомдон ашык каражат жумшалды. Мурун өзүңүздөр билгендей бул жерден мурун социалдык фонд отурчу эле азыркы күндө өзүнүн багыты менен ошо бала бакча деп туруп ошону кайра алып келип элдердин муктаждыгын эске алып туруп бала бакча кылып берип атабыз. Жалпы аянты 1040 квадрат метр жер салынганы бир жылда салып бүттүк. Шаардык бюджеттен 20 миллион сом кетти. Кудай буюрса ушу биздин кичинекей 140 бөбөгүбүзгө бүгүнкү күндө эшиги ачык. Баардык тиешелүү шаймандар менен кухнясы, прачкасы деги эле бүт нормага дал келген баардык керектүү оргтехникалар менен жабдылган уже толук кандуу капиталдык ремонттон бүткөн бала бакча. Кудай буюрса бүгүндөн баштап Бишкек шаарында мына өзүңүздөр маалым болгондой бала бакчалар ачылышы болуп атпайбы? Биз да ошого жөрөлгө кылып ачып атабыз бүгүн. Бүгүндөн баштап уже менимче бала бакчалар келип баштайт, өзүңүздөр көрдүңөр. Баардык нерселери даяр, чыны кашыгынан баштап производственный печкасынан, производственный жана кир жууган машинасынан бери баардыгы жабдылган.